وعن سلمان رضي الله عنه قال: إنما مثل المؤمن في الدنيا كمثل مريض معه طبيبه الذي يعلم داءه ودواءه. Азирет Салман Фарси радиаллаху анху айтты: Адамдын дүйнөдө жашаган мисалы бир ооруган адам сыяктуу, жанында дарыгери бар болсо, ошол дарыгер бул адамдын оорусун да, оорусуна эмне шыфа дары экенин да билген. فإذا اشتهى ما يضره منعه وقال: لا تقربه. Качан оору адам ден соолугуна зыяндуу бир нерсени жейин же жасайын десе, доктур эмне дейт? Жок, жакындабаңыз, муну ичпеңиз, муну жебеңиз деп турат. فإنك إن أصبته أهلكك. Эгер сен бул нерсеге жакындасаң, сени өлтүрүп коет, өлүп каласың деп айтат доктору. ولا يزال يمنعه حتى يبرأ من وجعه. Доктур аны ошентип айта берет, айта берет, аягында барып айыгат. وكذلك المؤمن. Ошондой эле ыймандуу адам يشتهي أشياء كثيرة مما فضل به غيره من العيش. Көптөгөн нерселерди жашоодо напсиси каалайт, бул нерсе менде болсо экен. فيمنعه الله إياه. Аллах ал адамды эмне кылат? Тыят, бул болбойт, мындай кылганың болбойт. ويحجزه عنه. Ошол нерселерден тыят. حتى يتوفاه. Өлгөнгө чейин бул адам эмне болсун? Таптаза болсун дагы, فيدخله الجنة. Аллах бейишке алып кирсин. Табып ооруган адамды эмне дейт? Эми оорусун карап, эмне себептен ооруган, көп жегенденби же куурулган нерсе жегенденби же ачуу жегенденби, иликтеп, аныктап, тактагандан соң айтат: сиз куурулган тамак жебеңиз, болду, мисал айтып жатам, же ачуу тамак жебеңиз, же муздак суу ичпеңиз десе, доктурлар өзү адамдын напсиси каалаган нерседен тыят да. Ушундай жегиңиз келген нерселерден, кайнатманы ар бир адам эле ичкиси, жегиси келбейт да, куурулган ал нерселерге кызыгат көбүрөөк, ачуу болсо, муздак болсо, доктур эмне дейт? Ошол нерселерди ичпейсиң. Аябай муздак нерсе ичким келип жатат, жок. Газдуу суу ичким келип жатат, жок, болбойт. Напси каалап жатат, бирок шашлык жегим келип жатат, жок, сизге болбойт. Торт жегим келип жатат, жок, сизге болбойт. Ушунчалык напси каалап турса дагы, доктур эмне дейт? Жок дейт. Эгер ошол доктурдун айтканын кылып жүрсө, бул ошол оорудан айыгат дагы, таптаза болуп калат. Мисал айтты. Дал ошондой дүйнөдө адам баласынын напсиси көптөгөн нерселерди кылуусу келет, бирок алардын, бул адамдын кандай эле доктур ден соолугуна зыяндуу нерсени айтып жатабы, Аллах Таала адам баласынын жашоосуна зыяндуу нерселерден тыйган. Эгер адам баласы бир байкап, иликтеп көрө турган болсо, Аллах Таала биздин ден соолугубузга, аң сезимибизге, жашообузга, келечегибизге пайдалуу бир дагы нерседен тыйган эмес да, жалаң гана зыяндуу нерседен тыйган. Кайсыл нерсе биздин бүгүн жана эртеңки күнүбүзгө, келечегибизге, ден соолугубузга, аң сезимибизге жана акыретибизге зыяндуу болсо, ошонон Аллах тыйган. Эми адам баласы каалап турса дагы, ошол күнөөнү, жамандыкты каалап турса дагы, Аллах тыйгандыктан макул деп тыйылса, адам оңолуп жаткан болот, тазарып жаткан болот. Качанга чейин бул тыюулар, бул чектөөлөр? Өлгөнгө чейин. Анан эмне болот? Адам ошол напсиси каалаган арам нерселерден тыйылып, өзүн сактап сактап, таптаза алып жүрүп өлсө, кыямат күнү бейишке кирет. Эмнеге? Бейиш таза, бейишке тазалар гана кирет. Бейиштин дарбазасында периштенин аты Ридуан деген периште бар. Качан бейишке кирүүчүлөр бейиштин жанына жакындап келгенде, ал күтүп алат аларды: Саламун алейкум, тибтум фадхулуха халидин. Аллахтын тынчтыгы болсун сиздерге, таптаза болуп турсуңар го, эми киргиле бейишке. Себеби бейиште Аллах Таала айткан, бейиште вамасакина тайиба, таптаза турак жайлар бар, азважун мутаххара, бейиште таптаза жубайлар бар, таптаза суулар бар. Ал жерге кимдер кирет? Таптазалар керек да. Эмнеден таза? Кирден эмес, оорудан, күнөөдөн, ширктен, дүйнөкорлуктан, текеббирчиликтен, душмандыктан, көрө албастыктан, күнөөдөн таптаза болгон адамдар гана кирет. Ошондуктан дүйнөдө кандай эле доктурдун айтканын жасайт оорукчан, ошондой эле момун Аллахтын айтканын жасаш өзүнө пайдалуу деп айтты Азирет Салман Фарси радиаллаху анху. Бул китепте акыркы осуятында Хазрет Салман Фарси радиаллаху анхуга: عن يحيى بن سعيد أن أبا الدرداء رضي الله عنه كتب إلى سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنهما أن هلم إلى الأرض المقدسة، فكتب إليه سلمان: إن الأرض لا تقدس أحدا وإنما يقدس الإنسان عمله. Азирет Салман радиаллаху анхуга Азирет Абу Дарда радиаллаху анху кат жазды. Кат жазып туруп, катында айтты: «Кош келдиңиз ыйык жерге», — деди. Ошондо Салман Фарси радиаллаху анху айтты: «Жер адамды эч качан ыйык кылбайт», — деди. «Адамды анын амалы ыйык кылат», — деди. Бир адам мечитке кирип намаз окубаса, бул адам ыйык болбойт да. Меккеге барып туруп намаз окубаса, Мекке ыйык, Меккенин ыйыктыгы өз ордунда, бирок бул адамдын пайдалануусу Меккеге барып отуруп алуусунда эле эмес, ошол жерге барып бир амал жасоосунда, жакшылык кылуусунда. Анан катында мындай деп жазды: «Мен уктум, сизди табып кылып дайындашыптыр». Табып дегени, эми сөздү айлантырып айтты эле, аны казы кылып бир жерге шайланган эле. Казы элдердин маселесин, уруш талаштарын, нике талактарын чечип берүүчү казы кылып шайланган эле. «Эгер сиздин жаныңызга келип адамдар айыгып жаткан болсо, анда мен сизге аябай кубанычтамын, өтө жакшы кесиптесиз. Эгер сиз жасалмай доктур болсоңуз, — деди, — чыныгы доктур болбосоңуз, анда Аллахтан корккунуң, туура эмес дарылап алып, бирөөдү өлтүрүп алып туруп, тозокко кирип кетпегиниң», — деди. Эки адамдын арасында бир маселеде чечим чыгарам деп жатып, билбегендиктен туура эмес чечим чыгарып коюп туруп, күнөөлүү болуп калбагының деген сөз да. Хазирет Абу Дарда радиаллаху анху катты окугандан соң акыбалы кандай болду? فكان أبو الدرداء إذا قضى بين اثنين فأدبر عنه نظر إليهما وقال: متطبب والله، ارجعا إلي أعيدا قصتكما. Качан эки киши келип, маселесин айтып, чечтирип алып, ордунан туруп кайра кетип жатканда айтат эле: «Кайткыла, кайткыла, мен чындап айтканда жасалмай табып болсом керек, кайра келип туруп башынан бир жолу айтып бергилечи эмне болгонун, мен кайрадан бир угуп, бир иликтейин». Демек, Азирет Абу Дарда радиаллаху анху дагы өтө илимдүү сахаба эле, илими терең, бирок насаат кабыл алган адам эле да. Бүгүн бизде маселелерден бири, биз бирөөдөн насаат кабыл ала албайбыз да. Ал менден кичине болсун, чоң болсун, бир мага пайдалуу, акыретиме пайдалуу, дүйнөмө пайдалуу нерсе айтса, кабыл алышыбыз керек. Азирет Салман Фарси радиаллаху анху айткандан кийин, «Этият болуңуз» дегенден кийин, маселелерди кайра кайра тактай турган болду да. «Жок, мен билем, мен деле билем, мен деле окугам» дебейт эле да. «Туура айтасыз, инсанбыз, адамбыз, баары бир унутуп калабыз» деп, ошондуктан насаатты кабыл алып туруп, кайра кайра маселени угуп, кайра кайра чечим чыгарып берет эле. Демек, биз дагы кайсыл кесипте болсок, ошол кесипти так туура үйрөнүп, анан жасайлы. Кокусунан туура эмес жасап, ошол биздин туура эмес кылганыбыздан бирөөгө зыян болчу болсо, эртең жооп берип калабыз. Ал кандай кесип болсун, нан жасайлы же эки адам ортосунда бир маселе чечип берели, так билип, так даана аткарсак, ошондо сооп алабыз, болбосо Аллах сактасын да. Ошого Аллах Таала баарыбызга Азирет Салман Фарси радиаллаху анху айткан өтө кымбат насааттарга амал кылууга Аллахым мүмкүнчүлүк берсин, ката кемчиликтерибизди Аллахым өзү кечирсин.